Саламатсыздар футбол күйөрмандары, Кыргыз спорт каналынын Интервью плюс программасы бүгүн бизде конокто футбол боюнча Кыргызстандын курама командасынын жарым коргоочусу, кыргыз футболунун келечеги жана ошондой эле кыргыз футболундагы эң креативдүү оюнчу деп айтсак болот, Алимардан Шүкүров. Алимардан, саламатсыңбы да бир жолу? Жалпы Кыргызстанга кош келипсиң деп айткым келип атат. Анткени канча убакыт Түркияда жүрдүң, качан келдиң Кыргызстанга? Кыргызстанга 1,5 ай болуп калды келгениме. Ошо азырынча бул жакта жаңы жылдан кийин ан буюрса ал жагын дагы белгисиз. Ошо Түркияда жүргөн учурда карантинге туш келип калды. Бүткүл дүйнө жүзүндө эле ушундай абал болбоду? Ошол жаңы барганыңдан баштап, андан кийин карантинге туш келип калгандан кийин эмнелер өзгөрдү? Кандай абалга сен туш келдиң? Карантинде бүт баарыбыз бүт өлкөдө карантин болду. Анан бүт баары үйгө кеткенге аракет кылды. Мен деле аракет кылдым Кыргызстанга келгенге, бирок тилекке каршы билет калбай калып келе албай калдым. 2 ай, 3 айга жакын эмеде ошо базада жаттым. Жалгыз охранник менен, калгандары бүт баары үйүнө кетишти. Башка өлкөдөн келгендер дагы жетишти. Үйгө кеткенге мен тилекке каршы ошо базада жалгыз тренировка кылып эле ошол жакта болдум. Ошол жакта демек формаңды кармап жүрүпсүң. Анткени жаңы кайрадан чемпионат жанданып калабы деген ой бар беле? Ооба, айтып атышты, бирок белгисиз болот да. 2 жумадан кийин башталат, 3 жумадан кийин башталат болуп, 3 айга жакын ойнолгон жок чемпионат. Ошондуктан тренерлерибиз бизге видео жөнөтүп атты. Тренировкага атайын өзүбүз индивидуально тренировка кылып аттык. Үйдөгүлөр үйдө, биз болсо ошо поле жакын болчу, базада, залда тренировка кылып. Демек ошол программа менен иштеп аттың. Ошол Түркияга барган сапарыңдан баштайлы да. Кантип Түркияга барып калдың? Кайсыл агент менен сүйлөшүп, кандай сенин жоболоруң бар эле, ошол агент менен кандай сүйлөшүлгөн эле? Анан ал клубка барганда кандай болду? 2019-жылы жайында мага бул жактан Белоруссиядан жакшы агенттер жазатышты. Иштейбиз, мага контракт жөнөтүштү. Почта менен мен кол коюп, аларга сүрөткө тартып жиберишим керек болчу да. Ошол убакыт Турциядан адамдар келип калды, Абдышатага. Бизге бергиле деп Совет Абдышевич менен сүйлөшүп, мен жөнүндө. Совет Абдышевич мени өзүнө чакырып, Белоруссияга эмес, Турция жакшы вариант, жакшы адамдар, чемпионатта күчтүү, жакшы опыт болот деп. Ошол Совет Абдышевич айтты, ошол жак жакшы деп. Мен деле ойлонуп, үйдөгүлөр менен сүйлөшүп, Турцияны тандадым да. Бир убакта демек эки жактан агенттер келип калган экен да. Анан албетте Түркиянын футболду мындай өнүктүрүү системасы чындыгында постсоветтик өлкөлөргө караганда менин оюмча дагы жакшыраак да. Бирок ал жака демек жаңы баргандан кийин кандай жүрдү процесс? Башында негизги курамда ойноп жүргөн учурлар болду да? Башында жакшы болот да. 2 жума, 3 жума мени просмотр болду. Ошо товарищеский оюндарга чыктым, 3-4 оюн. Тренер да жакшы сүйлөшүп, жакшы ойнотом деп менен сүйлөшүп эметти. Убадасын берди. Анан чемпионаттын башында ойноттум, көп эле ойнодум. Анан тилекке каршы 4-5 оюндан кийин ал тренерибизди кетирип салды клубтан. Андан кийин болсо башка тренер келип мага кичине убакыт бербей атты да, көп ойнотпой атты. Аянтка көп чыгарбай атты? Аянтка көп чыгарбай атты. Ошол жаңы барып атканда демек машыктыруучу ошол сени көргүсү келип ошонун инициативасы болгонбу же клубдун жетекчилери алып барган? Бул биринчи клубтан адамдар келген Кыргызстанга, мени ошолор алып баргысы келди Болоспорго. Барып, ал убакта тренер да жаңы келген болчу да, менден мурун 1-2 жума мурун келиптир ал тренер. Ошол мени булар биринчи контрактка деп атышкан, теги тренер болсо жок, мен 1-2 жума карайын буну деп, анан ошо тренер алды да. Тренер менен клубта экөөдөн. Ошол жана просмотр болуп сени карап аткан учурда сүйлөшүүлөр болду. Сени кандай позицияда көргүсү келгенин, өзүнүн философиясын сага түшүндүрдү беле? Тренер менен ал жөнүндө сүйлөштүк. Мени ошо контракт түзгөндөн кийин мен чакырып
сүйлөштүк ал жөнүндө. Менден көп креативде калады, көп атакада ойногонумду каалады. Ошондой эле болот да, ал ойнотот да мени. Анын бүт задачаларын аткарганга аракет кылып аттым. Көбүрөөк комбинацияларга аралашат. Тилекке каршы ошо кетип калгандан кийин кичине башы жаманыраак болуп калды. Алмаштыруучу эмне себептен кетти? Результат болбой калгандан кеттиби? Результат дагы анан кичине оюн дагы жакшы болбой калды да биздечи. Ошондуктан башка тренер келди. Бирок анын деле келип бир 10 оюндан кийин ал да кетип калды. Күйөрмандардын эсине салып койгум келет. Бул Түркиянын Boluspor командасында мына ойноп жүрдү. Boluspor ошондо Түркиянын ошондо деңгээли жагынан экинчиси, Суперлигадан кийинки деңгээлде турат. Андай деңгээлде биздин чындыгында аз эле оюнчулар ойногон, болгондо да аз убакыт өткөргөн, биздин көптөгөн Кыргызстанда белгилүү футболчуларыбыз деле 3-чү лигада, 4-чү лигаларда ойноп жүргөн учурлар көп да. Эми ошол ал жактагы ошол Boluspor ойногон деңгээли жагынан экинчи лиганын негизи абалы кандай? Постсоветтик өлкөлөрдө же Кыргызстандагы чемпионатты салыштырсак кандай орунда турат? Ал жакта биринчи лигада да аябай күчтүү чемпионат. Акча жагынан дагы, условия жагынан дагы, андай эме жагынан дагы борьба аябай күчтүү болот ал жакта. За выход Суперлигу деген, да экинчи лигага түшүп кетем деген коркунуч боюнча дагы аябай интрига болот ал жакта. Акча жагынан болсо Европадан көп известный оюнчуларды алып келгенге аракет кылышат. Аябай кызыктуу да ал жактан. Бүт фанаттар деле берилип келишет, ар бир оюнга болет этишет. Ал жактан 3-4 жыл мурун фанаттар бири-бири менен урушуп өлгөн учурлар да болуптур да. Ошондуктан Кыргызстан лигасы кичине деңгээл боюнча кичине ылдыйраак болуп калат экен да. Ошондуктан буюрса ишенем, Кыргызстанда деле чемпионат көтөрүлүп жакшы болуп калат деген үмүт бар. Ой, бизде деле таланттуулар көп да. Бирөөсү сен дагы, сенин муунуңдагы бир топ оюнчулар буюрса жакшы өсүп келе жатат да. Анан ошол Түркиянын ал жакта демек күйөрмандардын мамилеси активдүүрөөк, атмосфера башкача, демек шарты жакшы, инфраструктура жакшы. Жакшы эле бардык жагынан алганда демек өнүгүшүнө жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлүп тур. Ошол Boluspor сен ойноп жүргөн учурда алар Суперлигага чыгабыз деген максатты койду беле же андай максаты жок беле? Же кийинки лигага түшүп кетпейли деген максат менен жүрдү беле? Жок, башында ошо чемпионатка бир 3-4 күн калганда ошо биздин президент бүт баарыбызды чогултуп, тренерский штабты, футболисттерди чогултуп айтты бизге быйыл задача Суперлигага чыгыш, 1-чи, 2-чи, 3-чү орунду алыш деп. Тилекке каршы бир чемпионаттын ортосунан өтүп калгандан кийин биз 14-15-чи орунда болуп калдык. Ошондуктан задача ал убакта уже бизге ылдыйга түшүп кетпеш болчу да. Акчаны дагы премияларды көтөрүп атты, утулбагыла деп. Башында чемпионат Суперлигага чыгыш болчу да задача, аяк жагында уже ылдыйга түшүп кетпеш болчу да. Клуб чындыгында мына тарыхы бай клуб экен, Болу деген шаардын клубу. Ал жерде жалгыз клуб болгондуктан жергиликтүүлөр баары ошого күйөрмандык кылышат да. Анан ошол каражат жагы кандай? Мисалы үчүн канча төлөп берет, жана утканда бонустар деп азыр айтып кеттиң. Андай учурларда кандай төлөнөт? Турцияда система кичине башкачараак экен. Легионерлерге ай сайын беришет экен айлыктарды. Түрк футболчуларга болсо алардын контракт түзүп атканда эгер жылдын аягында берет экен да айлыктарынча, бүт акчаларын ойногонуна жараша, поляда канча убакыт болгонуна жараша, ошондой экен да. Анан тапшырманы аткарган жокпу, ошолор баары. Премия болсо ар бир оюнга эң аз $1000 тегерегинде экен. Ал оюнчуга эгерде утса, основной оюнчуга, основада чыксаң. А эгер в гостях ойносоң, соперниктин полясында ойносоң, анда 2 эсе көп беришет да. Чемпионаттын аягында интрига болуп атканда түшүп кетпеш үчүн же Суперлига чыгыш үчүн ойносоң, анда да 2-3 эсе көбөйтүп берет экен да. Ошондуктан ал жакта интрига аябай
бар экен да. Мен азыр толук элестеттим да, канчалык ушунчалык футбол болгонун билет. Анан мындай жеке жашоодо кандай болот? Ал жакта биздин менталитет кандайдыр деңгээлде кээ бир жагынан окшошуп кетет, бирок баары бир башкача өрөдө өсүп калдык. Ал жакта футболдон башка убакта кандай? Сен ошондо базада жашадым деп, карантин убагында базада, башка учурда деле ошол жакта жашачу элең? Кандай? Ал жакта бүт условия бар экен, базанын ичинде эле. Ошондуктан мен жашмын, ошондуктан поляга жакын, тренировкага жакын деп ошо базада калдым. Кичине чоңураак футболисттер, үй бүлөсү бар, баласы бар. Алар квартира алып беришет экен аларга. Бизге болсо, бирок көп футболчулар ошо базада эле жашадык да. Кимдер менен дос болдуң? Ушул жергиликтүү түрк оюнчулар менен мамилең жакшы болду же легионерлер менен? Анткени мен билгенден ал жака Латын Америкадан, Африкадан келишет. Алардын тил маселеси кандай болот? Ал жакта болспордо 3 бала эле болудан болчу. Калгандары бүт баары Стамбул, Адана, ошо башка жактан келишкен. Анан бир 7-8 башка өлкөдөн келген бар болчу мен менен. Көбүнчө ошол түрктөр менен эле жакшы мамиледе болчумун, анткени тигилердин тил жактан кичине бири-бирибизди түшүнбөй калчык. Ошондуктан легионерлер менен түшүнбөй, түрктөр менен түрктөр менен жакшы болчу. Баары менен эле жакшы болчу, бирок эң жакын ошол жерде 3-4 байкем бар болчу, 97-96-жылкы. Ошолор менен жакшы мамиледе. Алар да ошо базада жашачу? Алар бүт баары базада жашачу. Бош убакта эмне менен алек болчу элеңер? Бош бир жумада ошол 6 жолу тренировка болсо, ошо воскресенье күнү эле же выходной күнү ошо байкелер менен жакшы мамиледеги болгон байкелер менен жакшы условиясы бар, эс алуу жерлер бар. Ошол жерге барып тамак, аш жеп келчүк. Бизде кандай тоого чыгышат, кышында көлгө түшөт жайында дегендечи. Же болбосо түнкү клубтарга барып, жаш сыңар ушундай учурлар болчу эле? Жок, ал жерде андай деле аябай тынч шаар экен. Андай кечинде андай нерселер жок болчу да. Мен да байкелерим кичине дин жактан жакшы болчу. Көбүнчө мечитке барып, ошондой туура убакытты өткөргөнгө аракет кылчык да. Демек, туристтер көп келбеген шаар болду. Эми ошентип Түркияда 1,5 жыл өттү, ортодо карантин өзүнүн тоскоолдугун тийгизди. Ошентип анан азыр буга чейин сүйлөшүп калганда айттың, Түркиядагы агенттер менен азыр келишимдер токтоду, баары токтоду деп. Эмне болуп ал жактан келип калдың? Эмне себеп болду? Эмне үчүн ошо агенттер менен токтоттуң келишимди? Агенттер менен ошо келгенимсе көп ойногом келди азыркы жашта. Көп байкелерим дагы, тренерлерим дагы азыркы жашта ойногон негизги курамга көп ойногонго аракет кылгын деп көп айтышты. Өзүм деле ойлонуп ойнош керек деп ошого кеткенге аракет кылдым. Болспордо акыркы убакта сен алмашууда отуруп калдың? Агенттер менен болсо, агенттер эле жакшы адам болчу бүт баары, бирок кичине иштерин бири-бирибиз менен мамилебиз анча жакшы болбой калды да. Кандай убадаларын аткара албай калды? Ошо сыяктуу нерсе болду да. Эми жакшы бир кабарларды угуп атабыз да. Эми Түркиядан келип, буюрса алдыда азыр бир топ клубтардан кызыктар адамдар бар экен. Анан ошолор тууралуу айталы. Белоруссияны айтып атат, Россиянын чемпионатын тууралуу сөздөр болуп атат да. Анан азыр демек ким кайсы агент менен иштешип атасың жана кандай варианттар болуп атат азыр? Буга чейин бир жума болду, Владимир Осипов менен контракт түздүм, ошонун компаниясы менен. Ал жанагы Гүлжигит Алыкуловдун, Шыгайбаевдин агентиби? Ошолор. Ага чейин көп агенттер жазып атты, футболчулар жазып атты, тияка бияка деп анан көп ошол убактар ойлонуп аткам да, каяка барсам, эмне кылсам деп анан үй бүлөм менен сүйлөшүп, атам апам айтты, бир жакшы өзүң тааныган
агентти тандап ошол мейиште ошол жол көрсөтсүн, азыр жашсың, көп туура эмес нерселерди кыла алышы мүмкүн деп ошол чечимге келдик. Ушул агенттер менен келишим түзүп, азыр булар Канчага түздүк дедің? 3 жылга түздүм. Эмелер кандай? Келишимдин пункттары кандай мисалы үчүн? Ошо главный пункттары 3 жылга контракт түздүк. 10% алышат айлыгымдан, бирок $1,500 көп болсо алышат 10%. Айына, Ага чейин эчтеке тийишпейт да. Анан кандай убадаларды берди да, мен сени дайыма негизги курамда ойной турган клубка алып барам дедиби, же атаандаштык күчтүү чемпионаттарга алып барам дедиби, ошол жактары кандай сүйлөшүлдү? Аларга өзүм деле айттым, азыркы убакта мага жөн эле ойногонго команда таап бергиле, акчасы көп деле азырынча главный эмес, азырынча мага жакшы тренер, жакшы команда таап берсеңер жакшы болот деп айттым. Алар дагы ооба туура айтасың, биз да ошого аракет кылабыз дешти да. Азырынча кайсы клубтар, кайсы чемпионаттар болуп атат? Азыр ошо көбүнчө Белоруссиянын клубун менен сүйлөшкөнгө аракет кылып атышат. Ага чейин Россияда деп жатышкан, бирок азыр көбүнчө Белоруссия окшойт. Россиянын кайсыл лигасы бар? Башка агенттер ФНЛге просмотрга чакырып атышкан. Азыр болсо, бул агентим болсо бир ошо 2-лига болуп калат да, ошол командага айтып аткан. Бирок азыр кече күнү бүгүн сүйлөшсөм, Белоруссия жактан сүйлөшүп атат командалар менен. Белоруссияда бизден Гүлжигит Алкулов барып келди, андан кийин Шыгайбаев азыр жүрөт. Кандайдыр деңгээлде жол ачыла баштады да. Бул түздөн тыш ошол агенттин эмгегиби? О, агенттин да эмгеги десем болот, анткени Сергеевич да айтат, азыркы убакта Кыргызстанды эң жакшы караган ушул агенттер деп. Ошондуктан жол Гүлжигит Алкуловго дагы, Эмир Шыгайбаевга дагы жол көрсөтүп берген ушулар деп ойлойм да. Негизи агент кандай болушу керек? Эң башкысы өзүнүн сөзүн так аткарып, ишин аткарса болдубу же мындай ага сыяктуу, ата сыяктуу мамиле кылышы керекпи? Эң главный бул жерде ошо өзүнүн сөзүн аткарган, семей мамилеси жакшы болгон, анан өзүнүн главный ошо өзүнүн ишин жакшы аткарса эле болду. Анткени билесиз да, мисалы үчүн Роналдунун агенти менде ишчи болбосо Ибрагимовичтики Мине Райолаларчы, алар кадимкидей массалык маалымат каражаттарынан бир нерселерди айтып, менин балам мыкты, дүйнөдөгү кыйын, ошентип айтып турушат го. Ушундай кандай деп айтсак, пиар жагынан дагы аракет кылышы керекпи? Ал жагынан да кылса жакшы болот агент. Ошондо демек жакын арада январь болуп калат, 2021-жылы мына январь айында азырынча эң ишке ашып кете турганы ошол Белоруссиянын чемпионаты. Ошол болот. Андан аркы карьераңды кандай элестетесиң? Канткенде мен өзүмдү өзүм толук реализовать эттим деп, толук максатыма жеттим деп эсептейт элем да. Жакында бир 10-15 жылды ала турган болсок. 10-15 жылды Европанын эң күчтүү 5 лигасынын биринде основада ойноп, командаларда лидер болуп, эң дагы бир башкысы Кыргызстан менен чемпионат мирага чыгып, Азияда чемпион болуп деген максаттарым бар. Демек клубтардын деңгээлинде ошо Европанын топ чемпионаттарында, анан улуттук курама команда менен Кыргызстандын дүйнөлүк ири турнирлерде ойноо, албетте. Эмне үчүн ишке ашпасын? Себеби буюрса мына жакшы агент менен жакшы аракеттер болоттур. Өзүң да режимди кармап, тартип жүрүп, анткени ушундай куракта көпчүлүк таланттуулар карьерасын уланта албай калган учурлар болот. Же командасы туура эмес түзүлүп калат, же болбосо жанагындай жаштыкка салып ойноп кеткен учурлар көп да. Буюрса мына сенин бул жагынан келечегиң алдыда, албетте кыргыз эли футбол күйөрмандары баары сенин курактуулар жалпы эле ийгиликти күтөбүз да. Ошол Европанын топ чемпионаттары деп калдың, мындан 2 жыл мурда эле 2018-жыл болсо керек эле. Ошондо Испанияда дагы кайсыл бир клубта, Испаниянын кайсы бир клубунда ошол жакта кароодо болдуң беле, же ошол жакта ойноп жүрүң беле? Ал жакта кандай Испанияда? Испанияда
2018 жылы окшойт. Барып бир байке чакырган, ошол жака келип ойноп карап кетип, ошол ал жактан Сан Себастьян деген клубка барганбыз. Ал жактан келгиле деген болчу, бирок 2-3 жыл биз Дублинге барганбыз да, ал жактан вышкага өткөнчө өзүңөр жашаганга өзүңөр төлөйсүңөр, виза бүт иштерин өзүңөр кыласыңар деген деп коюшту да бизге. Карасак ал жактан аябай эле көп акча кетип калат экен. Ал жакка мүмкүнчүлүк болгон эмес да бизде. Негизи эмнени байкадым? Дүйнөдөгү эң күчтүү футбол эң өнүккөн өлкөлөрдүн бири да. Эмне байкалат экен айырмасы? Реал Мадридтин оюнуна бардык, көрдүк, Милан менен ойношкон болчу. Аябай эле өйдө экен деңгээли. Оюнчулар да эле бизге окшош эле оюнчулар, бирок кичине батыраак ойлонушат, кичине Бат чечим чыгарат. Бат чечим чыгарышат, кичине мастерствосу күчтүүрөөк. Мындай карасаң бизде эле да, алар деле. Эң башкысы аракет, дисциплина, режим, ал эми ансыз деле техникалык жактан өтө чебер оюнчусуң, креативдүү, сенин ойногонуңду көргөн, баяндаган, мисалы үчүн мага аябай жагат да, мындай рахат алсаң болот. Анан ошол демек агент менен жаңы 3 жылга келишим түзүлүптүр. Ал жакта 10% да кандайдыр бир демек пункттар бар да. Ал эми сен Абдышатанын тарбиялануучусусуң, ушул жактан оюнчу катары калыптанып, эми ушул Абдышатага кандай пайда болот? Кандайдыр бир тарбиялаган клуб катары бул жактарга акча бөлүнөбү эгерде ушундай чоң келишимдерге ээ болуп кетсең? Азыр ошо Болспор менен келишим түзгөндө 30% алышмак Абдышатта. Азыркы убакытта билбейт экенмин ал нерсени, алышабы же алышпайбы. Эгер каалашса FIFA менен иштегилери келсе, анда алып калышы мүмкүн деп ойлойм да мен. Азыр эркин агентсиң, эч кандай Болспорго сенин тиешем жок. Эми негизги суроолор деле бизди кызыктырган азырынча ушулар, анан алдыда дагы көп жакшылыктарды, ийгиликтерди күтөбүз. Кайсыл жактын чемпионаты болбосун, эң башкысы карьералык өсүү болсун, ийгиликтер болуп, биздин жалпы кыргыз элин өзүң жакшы футболуң менен, ийгиликтер менен кубантып жүрөр, ден соолук каалайбыз. Жаңы жылда жакшылыктар болсун. Сага эркин микрофон, биздин көрөрмандарды кыргыз элин жаңы жыл менен куттуктап кетсең. Бүткүл кыргыз элиме, ар бир үй бүлөгө, бүткүл дүйнөдөгү ар бир адамга кааларым чын ден соолук, узун өмүр. 2020 жыл тилекке каршы кичине кайгылуу жылдардан болду. Мындан ары буюрса жамандыктан, ийгиликсиздиктен, кырсык баледен жана башка жаман нерселерден Аллах өзү алыс кылып, 2021 жыл ийгиликтин, токчулуктун, молчулуктун жана бактылуулуктун жылы болсун. Сиздердин да иштериңиздерге ийгилик кылайм. Үй бүлөңүздөргө аманчылык, жакшылыктарды каалайм. Рахмат. Урматтуу көрөрмандар, көрүүчүлөр, ушинтип кыргыз футбол курама командасынын жарым коргоочусу, биздин келечегибиз Алимардан Шүкүров конокто болду. Кийинки берүүлөрдөн жолукканча саламатта туруңуздар.